Базар. Жакшы көрүү нерсе бар го ошол. Мен го дейм, Кудубаевдер могу экен, баласы да менин досум да. Атты байлап жанагыдай. Өскөн аканын маршал, быйылкы жылдын лидери деле болду бул. Нурбек балбан ортодо. О, талкалады го бул. Үстү кандай экен, үстү? Вообще диван экен да, жата турган экен чалкалап. Поворотторун ордунан секин секин айландырып койчу. Бүгүн Боюндаган экен. Бүгүн Нокендин аттарын тарттым. Муну минип келип калды эле Өскөн аке. Жаныбар, көз тийбесин. Зор экен. Азыркы мезгилдин талабына жараша ат да. А, Өскөн аке. Бул атыңыз соода болуп атат эле, эмне болду? Ошо 30 болсо агыла дедим эле. А, сиз айткансызбы, 30 болсо сатам деп? Жакын айттым, мына өзү ага чейин пул зарыл эмес эле, көп сурап атты эле да. Анан кечегиде кичине пул керек болуп калып, 30 болсо агыла деп койдум мен. Бирөөлөр 50 000 деп аткан экенсиң депчи. 30 болсо агыла десем, ошо 20 сурап, ошо менен туруп калды да. Кимдер кардар болду, ака? Эми мына өзүбүздүкүлөр эле, эмне жерде биздин мына эмнеде ана коммунизмдеги ошо башы көрүнгөн эле адамдар. Мениям бир сурап көрбөйсүңбү деди эле, октоп койбойсуңарбы дедим эле да. Бул азыр акча керек болуп атабы, ака? Чын айтың. Азыр ошо жана кичине бизнес кылганга акча керек болот эле. Че-то же ал план болбой турат, же бул болбой турат. Эгерде ал ишке ашпаган болсо, сатпайм да. Демек, 30 000 долларлык ат. Эми мен муну мен айтсам, мактагандай болбойм, ушу эл ушул жерде көрүп атат го. Жо, сиздин эми ар бир адам дейди болот го, жанагы 30 000 болсо сатат экенсиз да. Ошо 30 болсо сатсамы дедим мен. Анан эми көбү муну тааныбагандар бар, көрбөгөндөр бар. 30 000 доллар деп атабы дейт. Мунун минген, көргөн адамдар бар да, тактаган адамдар. Өзү быйылкы жылы салынды да бул ат, а? Ооба, былтыр жаш эле да, быйыл эки асылынды. Быйыл мына көзгө көрүндү да улактарда. Анан былтыр айгырда жүргөн болчу да. Быйыл мына жайда курукта турду эле, быйыл жакшы результат болду. А, бейлер токтогон бооз, а, баары эле. Мен койбодум, ошо 12 табы сегиз та бейге койгон экен. Бир туугандарыңыздын бейлери. Жок, менде эмес. Ошо Кимде? мен эгесинде, мурдагы эгесинде. А, болду. Насип сатылбаган болсо, быйыл не кылып турам го. Үйүргө коесуз. Мына Нокендеги маршал. Талаа койсоң, ушундай айыла үйгө коем да. Бою канча чыгат, ака? Евро уровеньге тартты деп угуп калдым да. Евро уровеньде 61 чыкты. 61. Ага чейин Алар- канча деп жүрдүңүз эле? Жанагы метр менен тартканда биз туура эмес тартканбызбы? Анан ал евро уровеньди башкача тартат экен да. Башкача тартат. Ооба. Биз мына путунан эмне туштан тартканбыз да эмне жерге. Алар мына колтукка коет экен да эмне жерге. Мындан коюп туруп, чачтын эң төмөнгөн жери бар го мына жакта. Ооба. Мына эгер ичинде турган. Ошол жерден тартты да. Ошондо бир 61 чыкты, а? 60 евро уровеньге 61 чыкты. Метр менен тартсаң, 65 чыгат. Ушундай маалымат. Бүгүн ушул жерге келип калдык эле. Мен сатам деп атасың. Анан мен бала угуп чакага жүргөм эми буга чейин мындай ат соодасы. кем болот экен да, карап көрсөмчү. Ушул атты алгандан бери көп ийгиликтерге жетиштим да. Мына күздө той кылдым, атам аш берип, балдарыма той бердим. Анан мына деле карай берет да, жоош. Өзү көбүнчө ушу минип барат улаканга. Малай. Жаш балаңыз. Ооба, мына. Ая деп койгун эй. Өзү минип жүрө берет, көп көрөм бирок. Какпагына бирок, а? Бери бур. Кара, бур. Молодец. Сен кармачы. Күтчү деп тартчы. Маршал. Азыр канча ат бар үйдө? Дагы бир ушундай ат алды деп уктум. Окшош экен, а? Мындай бар, мындан сал чоңураак, жоонураак дагы, чоңураак дагы. А, мындан бийикпи ал? Чоң ал, мындан чоң. Анан кийин дончак бар, а, дагы бир. Анан жанагы дончак бар да. Дончагыңыз дагы көз тийбесин, жакшы жарап атат. Улактардан көрүп атабыз. А жаңы алган атты салдыңызбы? Ооба, акыркы бир эки улактарга салып жетишип калып. Эмне экен, алда ошо айырдан келген бойдон турган экен, анан жашыраак экен да ал. Ал жазга жаңасы болот экен. Кийинки жылдардан саласыз. Кудай кааласа, эмне жыл мына күзгүгө жайы менен турса, даяр болуп калат. Мына, туугандар, сиз менен биз болдук, биз менен мына Өскөн деген акебиз болду. Баласы копия. Эй, палбандар, таза чапкыла деп койгун. Палбандар, таза чапкыла. Ай, молодец. Болгула. Дәдил болгула дейт.